Ассалому алейкум, кадырман кыргызстандыктар, жалпы Ылдам кабар каналынын катталуучулары, жалпы көрүүчүлөрү, ассалому алейкум. Бүгүн 21 ноябрь 2021 жыл, Ош Чапалак унаа базарындабыз, туугандар. Адамдар көрүп атасыздарбы, өтө көп келген. О, тетиги жакты көрүп атасыздар. Видеого лайк басып, аягына чейин көрүп туруңуздар. Бүгүн Россиядан унаалар келиптир. Сизге жалаң Россиядан келген унаалар боюнча маалымат бермекчимин. Баалары кандай, арзан болуп жатат, кымбат болуп жатабы? Негизи арзан, туугандар, Россиядан келгендер, чем Кыргызстанга караганда. Мыналар Россиядан келиптир. Ушудан баштайын, туугандар, бөлүп бөлүп, пауза кылып. 2012 экен, 0555 менен 40 41 31. Ака, баасын айтып коюң. 270. Базар канча сурады буга? Сурап атат экен. Окончательный баасын айтып койбойсузбу, бир мындай жакындаштырып? 250. 250, а, 250 000 сом, туугандар. Бул Лада эмне болуп калат, ака? Гранта. Гранта, а, Лада Гранта, туугандар. Мына, Россиядан келиптир. Мына, номурду көрүп атасыздар. Эми дагы көрсөтөм азыр. Анан мына жерде мына Нива келиптир, туугандар, Россиядан келди, жаңы, өтө сонун. Так, баасы канча экен мунун? Баасы канча экен? 750 000 сом, туугандар. 2016 экен. Номурларды көрдүңүздөр. Мотор тарабы. 750 000 сом. Старт стоп кнопка. Старт стоп экен, көрдүңүз, старт стоп менен жүрөт. Мына салондору. Пробег 71 000 дейби? 71 000. 71 000 эле жүрүптүр. Атын ачайын. Ачып коеюн багажды. Ачын. Шумка болгон ичи. Полный шумка болгон, э? Оор экен, ачыласың го. Ооба. Самфер дагы бар окшойт, э? Мына караңыздар, самфер. Салондор мына ушундай, туугандар, жайында экен. Без кондиционерден бери бар деп атат. Сүйлөшөсүздөр. Кеми болот да эми, э? Жок эмес, азыраак эле. Азыраак эле дейм. Мына дискалар. Ой, эстек. Ушул келиптир, туугандар. Так, анан ал жерде 21 06да келиптир. Жалаң келгендерди тартып алайын сиздерге. Отчет кылып. Мына 21 06 келипти, туугандар, молочный. Кыргызстан номурун өтөт ушул. 97 996 менен 19 19 22. Кимден экен а? Сизден бага? Баасын билбедиңизби? Ээси жок окшойт, а? Номуруна чалып көрөсүздөр. Канча болушу мүмкүн бул? Канча? 06 кимден экен, 06? Мына 06да келип тур, туугандар. Сиздерденби? Так, мына ушундай кара түстөгү титан дискаларда. 21 06 унаасы. Так, чыгарылган жылы 90-жылы чыгарылган, 702 менен 72 96 74. Баасы канча экен, ака, билбедиңизби? Жабык экен, туугандар, бул дагы. Баасын билбедиңиздерби? Кайсы канал? Ылдам кабар. 21 06, туугандар, 2004 жылы чыгарылган, 1.6 объем, көрүп атасыздар. Телефон номерлары 222 менен 14 96 55. Баасы 140 дедиңиз, ака, буну? 140 000 сом. Мына ушундай. Канчасы тупка, ака, бул? 400 тупка. 6 мотор дейт. Жөн, машинаны тартып алайын. Ушундай. Эми мынасы 160. Родной краска дейт, туугандар. 94 жылы чыгарылган. 73 менен 91 59 59 номерлары. 6 мотор 500 тупка дейт. 500 тупка экен, туугандар. Салондорду көрдүңүздөр. Родной краска, краска жасалган эмес. 21.07, туугандар. Келиптир Россиядан. 280 000 кеми бар дейт. Так. Тилеш кандай? Бунун чыгарылган жылы 2011 экен, 1.6. Объем. Жашыл түстө. Телефон номерлары 708 менен 90 49 84, 55 менен 10 03 45. 21.05, туугандар. Көрүп атасыздар. 2009 экен. Так, 220 менен 30 34 27. Ушул номерларга саласыздар. Россиядан келиптир. Ээси жок экен, номерларына чалып көрөсүздөр, туугандар. Анан мынанда да келиптир. Ооба. Так, мына российский номерда экен. Көк түстө 2001 жылы чыгарылган, 21.07 унаасы 110 000 сом сурап атыптыр, туугандар. 709 менен 13 13, жок, 13 33 17 деген номерларга чала бересиздер. Мына ушундай дөңгөлөктөрдү. Жол чылап, туугандар. Мына бул 21.06 унаасын көрүңүздөрчү. 2002 жылы чыгарылган, 1.6 объем экен. 995 менен номерлары 10 10 деген, 10 10 49 деген номерларга байланыша бересиздер. Ошкасы да дал ушундай экен. Мына дисканы караңыздар. Пурпурайт го, чиркин пурпурайт. Дискалар канчалык, ака? 17. 17би, а? Тартыштар кандай болот мында? Жакшы элеби? Каерде жүргөн экен 06 бул? Баасын канча деп атасыз? Канча түшүп бересиз, ака, мына боло турган баасын айтып бериң. 160 000 деп атам. Түшүп бересиз, а? Түшүп берем. Канча түшөт, ака? Окончательный баасын айтып коюңуз мындай. Ушундан ылдый жок деп. 125 000ге болуш. 125 000ге болуш, ака, а? Жакшы, мына ушундай. Дисканы караңыздар. Өтө сонун. 125 000ге. Ака март экен ама. 125 000ге түшүп. Дискаларды караңыздар. Музыканы басайт, музыканы басайт турасыз, ака. Сонун караңыздар. Ушундай авторский право болот. Көрдүңүздөрбү? 06ны. Сүйлөшөбүз тез арада. Байланышабыз, бааны кылабыз. Мына ушундай мага жакты. Жакты. Так, эми мына 06ны көрүңүздөр. 06 канча экен баасы? Так, 21.06. 701 менен 48 48 40. Ака, баасын айтып кое бериңиз. 250 кеми бар. Ылдамка бар. 250 000 кеми бар. Ооба. Болду, ака. Көрүңүздөр мында. Жаң түшүптүр. Мынаны караңыздар, мал дагы жаң келиптир. Бул копейка, а? Бишкектен келиптир. Мына караңыздар. Дисканы караңыздар. Баасы канча экен, ака, бунун? 180 экен. 180? Жылы 78 экен. Мына номерларды айтайын мен. 78 жылы чыгарылган, объем 1.7. Телефон. Мотор не дейсиз? Нива Тайганын мотору экен. Покраска болгон, жасалгаланган, эми билесиздер, туугандар, мына. Ака, номерлары жок го бунун? Ээсинин номерлары. Ана мен. Айтыңчы аба номерларды. 54 менен 03 93 93. 54 менен 03 03 93 93. 93 93 деген номерларга чала бересиздер. Тайга мотор айттым, а? Вот там написано все. А, все. Мына мына турдум да. Салондо приора. Эми өзүң көрүп. Приора, а? Салон, сиденье, шумка, центр замок бар. Центр замок, шумка бар жогу бар дейт. Мына салон. Бир жалаң ладалардын эмелерин алып эле кураштырып койгон окшойсуң буну, э? Жакшы, караңыздар, сонун экен. Көрдүңүздөр, кагаз боюнча машина. 2107, туугандар, 200 000 сом сурап атыптыр. 500 менен 90 20 72, 2010 1.6 экен. Көрүп атасыздар. Ушуну дагы көрүңүздөр. 2107, туугандар, өтө жакшы абалдагысы, 2011-жылы чыгарган, күмүш түстү көрүп атасыздар. 72 менен 93 96 63, 1.6 объем. Баасына сурайбыз. Мына ушундай. Баасы канча болот бунун? 280 000 сом, туугандар. Мына Ниваны көрүңүздөр, туугандар. Россиядан келип тур бул дагы. Мына. Баасы 200 000 сом экен. 99-жылы чыгарылган мына баасы. Телефон номерларын айтайын. 220 менен 31 86 95 деген номерларга чаласыздар. УАЗ, туугандар, караңыздар. 400 000 сом сурап тур, 2006-жылы чыгарылган, Россиядан келип тур мына, туугандар. Мына бул дөңгөлөктөр кимдики экен бул? Мына сизде эми, ака, дөңгөлөктөр дагы. Бул жөн 07-ники же эмненики? Он. А, всё. 708 менен 92 34 24, ушул номерлерге саласыздар. Мына диска керек болсо дагы байланыша бересиздер акама. 400 000 сом экен мынанын Нива. Жаңы келип тур Россиядан. Көрүп атасыздарбы? Мына мына жерде дагы Нива келиптир. Мына Нива кандай Нива болуп калат бул? Өтө башкача го. Эшиги да жаман узун экен. Эки эшиктүү. 2004 экен, баасы 400 000 экен. 555 менен 97 52 52. Көрүп атасыздар Ниваны. Дисканы караңыздар. Салон жабык. Мына арты, туугандар. Эми мына Ниваны караңыздар. Бул дагы келиптир. Жаңы го бул да. 350 000 сом. 2009, көрүп атасыздар.